Бұл имарат 1972 жылы құрылышы башталып, 75 жылдары пайдалануға берілген. Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги тарабынан имарат кооптуу деген корутунду дагы чыгарылган. Бирок мектеп жааматы оңдоп түзөп иштетип турууга мажбур. Аварийный состояние деп мектебибиз ушундай чечим чыккан. Ошого карабастан ремонттоо иштери менен окуп жатабыз. Ансыз деле кооптуу жерлери эми бар десек да болот, бирок өтө эле коркунучтуу эмес. Анан жаңы курулушубуз 2013 жылы ноябрь айында башталган. Ушул учурга чейин иштер жүрүп жатат, жумуштар аткарылып, тендер утуп алган боюнча 2019 жылы республикалык бюджетке өткөн. Ошол мезгилден акча бөлүнүп, азыркы учурда дагы жумуш жүрүп жатат. Жаңы имараттын курулушу 2013 жылдын ноябрь айында башталган. Бул аралыкта курулуш иштери жай жүрүп жаткандыгы мугалимдердин наразы пикирин жаратат. Окуучулардын саны өскөндө деление класстар батпай калып атат. Түштөн кийин кошумча сабактарыбыз өтүлбөй калып атат. Жанагы жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоо үчүн класс, кабинет жок. Мына ошолордон барынан биз кыйналып атабыз. Жаңылыктарды карап атабыз. Башка мектептер, көп эле мектептер бүтүп, ишке берилди деп атат, бирок биздин мектептен такыр эле дайын жок. Биз деле жакшы үмүт менен карап атабыз. Эми ушу 22-23 окуу жылына бүтүрүп берсе деген сунуштуу, суранычты айтат элек. Мектеп окуучулары болсо заман талабына жараша заманбап имаратта окууну кыялданышат. Мектептин курулушу башталган учурда 1-класстын окуучусу болсо, учурда ал окуучулар 11-класс болуп калышкан. Биз азыр 10-класста окуп жатабыз. Биз 2022-23 жылдары 11-класс болобуз. Биз ошол 11-класста ушул жаңы мектепте окуп бүтүп кетсек деп каалайбыз. Себеби башка мектептерде заманбап окуу жайларда ошол заманбап мектептерде окуп жатышат. Биз дагы ошолорду телевизордон көрүп, биз дагы ушундай мектепте, заманбап мектепте окусак деп каалайт элек. Мектеп имараты алгач 2 кабаттуу болуп, 420 орунду болуп башталган. Бирок бул долбоор өзгөрүп, учурда 1 кабаттуу болуп, 220 орунду болуп бүткөрүлүүдө. Учурдагы эскилиги жеткен имаратта 338 окуучу билим алышат. УКСка кайрылып биз мектептин атынан кайрылуу келип атат, айыл өкмөттүн атынан кайрылуу келип атат. Бардык келген колубуздан келген иш-аракеттерибизди жумшап, ошол проектте көрсөтүлгөн каталарды оңдоп берүүлөрүн суранып кайрылып атабыз. Иншаллах буйруса өзгөрүп калаттыр. Анан кийин бүгүнкү күндө куруучулар азырдагы 22 миллиону бүгүнкү күндө 42 миллионго жалпы өткөн экен тендер. 22 миллиону бүгүнкү күндө келип түшүп иштетилиптир. Инфляциянын негизинде көтөрүлүп кеткендигин ойлонушту. Ошол 4 жыл мурун бергендерде ошондо биз бүтүрүп коет элек. Ошондо бүтө турган кылып смета ошого жараша чыгарылган эле. А эми 4 жылдан бери дагы акча берилет. Берилсе дагы курулуш иштери толук бүтпөй калат деген негизди көрсөтүп атышат бүгүнкү күндө дагы. Ал акчаны азыр бүгүнкү күндө келе турган 20 миллион келгенде деле курулуш иши бүтпөй дагы созулуп калышы мүмкүн экен. Өкүнө турган нерсебиз ушул көрүп турган мектебибиз 2013 жылы башталып, мына бүгүнкү күнгө чейин, башкача айтканда 9 жылдан бери бүтпөй аткан көйгөйлүү бир объект болду да. Кайсы президенти келеби, губернатор келеби, министр келеби, бүтүрөбүз деп эле кетишет, депутаттары баш болуп бүтүрөбүз деп кетишет, бирок бүгүнгө чейин бүткөн жок. Ал эми бүтүп аткан иштин сапатын болсо, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Башкача айтканда, жап-жаңы курулуш бүткөн күндө дагы 9 жылда уже капитальный ремонт кылышка убакыт келип калды да. Себеби 9 жылдан бери бул турат бүтпөстөн. Район башчысы Каралма айылындагы мектептин курулушу менен жеринде барып көргөндүгүн айтып, учурда 2022 жылга бүткөрүүгө аракеттер көрүлүп жаткандыгын билдирди. Көйгөйлүү маселелерди көрүп, анан ошол Каралмага барганда да ошол мектепти көрсөтүштү. Анан турецкий грант менен салынып башталган экен 2014-пү, 2015-те. Сметасы 42 миллион. 22 миллионуна салынып, анан бул 3 этаж болуп, анан кайра 2 этаж кылып немелерин өзгөртүптүр да. Анан азыркы подрядчик менен да сүйлөшсөк, бул 5 жыл мурунку смета азыр бул бөлүнгөн акчага да бүтпөйт деп атат да. Биз областтын өкүлүнө, каржы министрлигине каттар жазып келгенден бери кайрылып атабыз. Анан ушул буйруса ушул жылдын 2022-ге бюджетке киргиздик деп атат.
киргизсе жылдын аягына чейин бүтүш керек да бул мектеп. Анан линолеум салынат экен, да башка нерселер мындай майда чүйдөлөрдүн өзгөрүү болуп атыптыр да. Акча бөлүнсө көзөмөлдөп турабыз. Сузак районунда жалпы 113 мектеп бар болсо, анын 11-нин имаратын өзгөчө кырдаалдар министрлиги кооптуу деп корутунду чыгарган. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.